Ассалому алейкум, урматтуу менин көрөрмандарым, подписчиктерим! Бүгүн мен сиздерге өзүмдүн эскиден берки чогултуп жүргөн архивимден дагы бирөөнү тартууламакчымын. Ал деген жаңы жылдык силерге подарка. Бул деген календаря всех времен, баардык замандын календарьлары. Буну көрсөтүүмдүн себеби, мен 2000-жылдан бери, 2000-жылдан бери, так, 22 жылдан бери ушундай календарьларды топтоймун. Мисалы үчүн, эми азыр алып чыктым. Ушул календарьлар аркылуу, мисалы үчүн, муну көрсөткөнүмдүн себеби, бунун ар бир листи мен үчүн акча десем болот. Мисалы үчүн, ким 1900, кара, 1999-жылы төрөлгөн болсо, ошол, мисалы үчүн, каалаган жерде бир бетти ачабыз. Мына, эмне дейт? 8-май дейт. Ким 8-майда төрөлгөн болсо, ушул листокту, ушул бетти 500 сомдон сатамын. Ошонун туулган күнүнө белек кыламын же болбосо жакшы, мага жакшы комментарий жазып, жакшы сөз жазган үчүн, жакшы сөз жазган адам үчүн ушул туулган күнүнүн листогун подарка кыламын. Анда эмесе, бул календарьлар 1998-жылдан бери чогултамын. Ошондон берки календарьлар бар. Ошондон берки төрөлгөн адамдардын баардыгынын туулган күнү кайсы күн, кандай болгон, ошол күнү кандай погода, кандай болуп турган, күндүн узундугу кандай эле, долгота, широта, күндүн чыгуусу, узундугу, кыскалыгы жана ошол эле учурда, мисалы үчүн, 2003 деп атабыз. Любой эле бир листти алып карасак, ошол листтеги мындай жазуулар бар. Ошол күнгө тиешелүү жазуулар болуп калат, жакшы же болбосо ошондой бир. Эми ар кимдин өзүнүн туулган күнү өзүнө, өзү үчүн маанилүү дегендей, сиздерге ушундай жакшы нерсени тартуулаймын. Келиңиздер, чамдаңыздар, өзүңөрдүн туулган күнүңөрдү айтып, жакшы комментарий жазган адамдарга белекке берем ошол листти же болбосо деген, ким кааласа, өзүнүн туулган күнүнүн, 98-жылдан берки туулган күнүнүн листогун 500 сомдон сатып алса болот. А так мен 1000 сомдон сатсам деле болмок, бирок мына жаңы жылда жакшы маанайлар менен, жаңы жыл мен үчүн, жаңы жыл деген өзү майрам эмес мен үчүн, бирок жаңы жыл, жаңы жылда жакшылыктарга жетейин жакшы деген жакшы тилектер менен ушул өзүмдүн архивимди ачтым. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Комментарий жазып, лайк калтырыңыздар.